Эфирде өлкөдөгү тартип бузган жарандардын иш аракеттеринин жана мыйзам бузуу фактыларын чагылдырган ТВ кайгылуу программасы. Студияда мен Каныбек Асанкариев. Саламатсыздарбы? Мыйзамсыз ишмердүүлүктүн айынан чыккан өрт. 15 март күнү Борбор калабыздын четиндеги турак жайлардын биринде өрт чыгып, ал тез эле тутанып бир катар жерге тарап кеткен. Күбөлөрдүн айтымында бул турак жайында мыйзамсыз күйүүчү майларды сатып келишкен. Эсиңиздерге салсак, НТС каналынын журналистикиликтөө долбоорунда так эле ушундай ыкма менен күйүүчү май сатып жүргөн мыйзамсыз ишмердүүлүктү аныктай алышкан. Ал материалда мындай ыкма менен май сатуу бир канча коркунуч туудурарын айткан элек. Кененирээк биздин сюжетте. Төрт, бешинчи үйгө кетти уже. О, муну столовый уже. Нар жагынан подряд күйүп келе жатты. Муну азаят муну. Ким жооп берет эми? Ким жооп берет? Машинада груз бар окшойт да полный. Ошондой кылып Түшүрүп аткан экен да муну. Диерде жалаң эме сатчу эле да. май Солярка, бензин, полный сат. Бачоктор бар. Бачоктор бар. Алар эчтеке эмес, жана бензин, солярка сатып да берди. 15 март күнү Денсиапина көчөсүндөгү өрт болжол менен 12лер чамасында чыккан. Көчөгө жакын жайгашкан турак үйлөрдүн биринде чыккан тилсиз жоо тез эле жайылып, аз убакыт ичинде эле чоң аймакты каптаган. Тез тараган өрттө өчүрүүгө өрткө каршы кызматкерлер да чакыртылган. Айрым күбөлөр аларды кечигип келди десе, өзгөчө Кырдаалдар министрлигинин өкүлдөрү 3 мүнөттө келдик деп жатышты. Жалпы жолунан 5 өрт өчүрүүчү унаалар тилсиз жоо менен күрөшүп жатышты. Эмнеге өрт тез арада жайылып кеткенине жөнөкөй себеп бар. Тилсиз жоонун очогу болгон турак жайда күйүүчү майлар сатылып келгенин айтышат күбөлөр. Ал эми атайын станция болбогондуктан мынтип турак үйлөр жыш жайгашкан жерде үйдүн короосундагы мындай ишмердүүлүк албетте мыйзамсыз деген шек жаратат. Мен келгенде уже навестин ичинен кара түтүн чыгып аткан. Кара түтүн чыгып эле анан могу КамАЗ деп атышат. КамАЗга кийин келди. Ал КамАздын үстүгү шлангадан кетти да. Анан КамАЗ ичинде, по-моему, солярка, бензин барбы эми, аны өчүргөндө эле шофёр деле жаап чыгып кетип калды, уже кеч болуп калды. Аз көп эле айтып атат КамАЗдан кетти. Жок, КамАЗ эмес, бул жерде навестин ичинен чыкты биринчи түтүн, өрт. Анан КамАздын үстү тенти неме болгон үчүн ошол күйө баштады. Эң акыркы болуп КамАЗ күйдү, а так биринчи үй. жанагындай бочкаларга эле май куюп сатышкан жер. Ооба. Склад. Күтөп баштагандан канча минуттан кийин келди пожарныйлар? Пожарный где-то бир 15 мүнөттөйдө келди. Кийинкилери кире албадым. Ол жерде мына көрүп атасыңар, азыр эле канча машина. Ол жакта сиренасы жандырып, сокул жактан сиренасы жандырып турду, бул жактан сиренасы жандырып турду. А биринчи машина келди, чын айтыш керек, суусу аз экен. Эми суусу толуу болгондо эле успеть этпейт болчу. Бул жер пена менен өчүргөндө бир толк чыкпаса, так суу жок. Бензин солярка күйгөндө өзүңөр билесиңер, кайра жайылып кете берет да. Так, ошол эле. Бат эле уюп калды, Бат эле. канча? Так, азыр где-то 1 саатка жетпей эле. Күбөлөрдүн айтымында жана болжол маалыматтарга ылайык өрт күйүүчү май ташыган унаа келип, майын куюп жатканда чыккан дешет. Бирок бул жагдайлар туурасында азырынча так маалымат жок болууда. 12 саат 07 мүнөттө Денсиапина көчөсүндө дагы кайсы чыккан? Денсиапина Народный жанында көчөдө үй турак жай күйүп атат деген маалымат түшкөн. Биринчи чөөрмө замат бир автоцистерна жөнөтүлүп, анын кароо башчысынын сурамы боюнча запрос берип, дагы кошумча автоцистерналар жөнөтүлгөн. Өрт биринчи автоунаа деген 12 саат 10 мүнөттө жеткен, 13 саат 18 мүнөттө өрт чектелген да, жалпысынан. Өрт болгон жерде өзүңүздөр көргөндөй эле бир грузовой жүк ташуучу автоунаа толугу менен күйүп кетти. Навестин астында, ошо турак жайдын ичиндеги навестин астында бочкаларда күйүүчү майлар, солярка сакталчу экен. Ошолор азыр ошону өчүрүп, муздатуу иш чараларын көрүп атышат. Өрт өчүрүүчү
жана куткаруу кызматынын өздүк курамы. Андан тышкары так биздин өзгөчө так өздүк курамынын күч каражаты менен эки үйдүн сактап калды, жакын жайгашкан. Кичине анча мынча баягы чатырынан кичине күйүп баштагандан кесип куткарып калышты. Өрттөн ошо күйүүчү май сакталган бочкалар күйүп, андан ары ошо жанында жайгашкан үйдүн чатыры жана бөлмөлөрүнүн ичи өрттөнүп кетти. Причина пожара так, өрттүн себебин азыр айта албайм. Иш жүргүзүп атат. Предварительно да айта албайбыз. Биздин негизги милдетибиз азыр биринчи өчүрүш керек. Бир турак үйдү жана эки үйдүн чатырларына жайылган өрттү өчүрүү үчүн болжол менен 1 сааттай убакыт керектелди. Өрткө каршы кызматтын 5 унаасы менен ондогон кызматкерлеринин аракеттери менен өрттү мындан ары да жайылтып кетпөөгө мүмкүн болду. Бакытка жараша бул кырсыкта жабыркаган адам болгон жок. Ал эми бул биздин чыгармачыл топ 2018 жылдын ноябрь айларында жасаган материал. Мында так эле ушундай ыкма менен күйүүчү майды сатып иштеген жаран туурасында айтып бергенбиз. Кыскача токтоло кетсек, кошуна Казакстандан өзүнүн жүк ташуучу унаасын жасалгалап алып май ташычу. Анан мынтип үйүнүн короосунда эле май куюучу жайга ылайыкташтырып алып, ишмердүүлүк менен алектенип келгенин далилдеп айтып бергенбиз. Бул окуяны эскерип жатканыбыздын себеби эң эле жөнөкөй. Мында жакында эле күйүп кеткен жердей болуп, турак жайлар жыш жайгашкан жерде күйүүчү майлардын сатып келген. Албетте, журналисттик иликтөөбүздүн негизинде бир топ коркунуч туудурган фактыларды аныктай алганбыз. Бул далилдерибизди анан каржы полициясына берип, биргеликте шектүү жаран колго түшүрүлүп, ишмердүүлүгү токтотулган. А также со слов водителя это подтвердилось о том, что на днище данного автомобиля расположен тайник, либо резервуар для перевозки ГСМ. Сейчас также было установлено, что реализация ГСМ осуществляется по адресу, где мы находимся. Это город Бишкек, улица Ленина 124. Теперь с целью того, чтобы выявить оборудование, посредством которого происходит реализация ГСМ, вы были приглашены в качестве понятых. Бул окуяны чагылдырган журналисттик иликтөө долбоорубузда мында ишмердүүлүктүн бир гана өлкөбүздүн экономикасына эмес, тегеретте жайгашкан турак жайларга жана анын тургундарына кооптуу жагдай жаратып келгенин кабарлап, мамлекеттик экотехникалык инспекциясына дагы кайрылып, далилдеп берип, бирок жыйынтык ала алган эмеспиз. Текшерим иш болуп, же жыйынтык чыгарбай, же чара көрбөй тымыздын куйруктарын басып гана жок болушкан. Текшериш керек болуп атабы же кандай кылыш керек болот негизи жанакы жерде? Жок, ал жак өткөндө актыбы бирдеме түзүлгөн да сотрудниктер келип түзүп кетишкен. Анан кийин ошону эле просто жыйынтык керек болуп атат да, эмне чара көрүлүп атабы же чара көргөн атабы деген сыяктуучу. Мындай болуп тур да, мен азыр ошо Алам изинин балдарына эме сурасамчы. Акт деле иштемей жазбаптыр да. Ал жазып кол койдурбаду эле даже мага. Ким деген киши эле? Билбейм, ал деген эме деп айтканда, мен негизи ысык атаныкымын деп, бирок мага чалып, мим өтүп бараткандан текшере кетчи дегенден келип текшердим деп айткан. Ал качкан, ал деген тиги Финполицияда текшерип атканда алардын да актысына кол коюп берген, Финполициядагылардын актысына кол коюп берген да. Акты жок бекен. Жок, себептен мен берки занына чалсам, аяка барып көрүп кетиштир депчи. Анан бирок негизи андай субъектилерди биз көзөмөлдөө чоргон болгондон кийин ажат жанагы Минэкономдон жолдомо алабыз го. Эгер арыз кайрылуу болсо жана 3 күндүк жолдомо алып, ошону текшерилет да. Ошо жолдомобуз чогуу эле мындай эле сурангандан эле барып көрүп берели деп барышкан го дейм, по-моему. Анан эмнени толтуруп кетишти эле, мен эмнеге кол койдум эле. Ошон биздин балдар кол койду, эме акт түзүштү эле. Ооба, мен кол койгон. Ошол эмени билиш керек болуп атат да, жыйынтыгын. Ооба, ошону эле билиш керек болуп атат да. Анан акты жок болсо кандай, ал калп эле для вида текшерип кетишти эле. Ошондой болгон го дейм, по-моему.
Бул окуянын чоо жайы азыркыга чейин белгисиз. Албетте мындай кайдыгерлик дагы бир кырсыкка алып келеби деген шек менен жашап келебиз. Анткени журналисттер чогултуп берген далилдер менен иш жыйынтыкталбай, тескерисинче жабылып калганбы деген шек бар. Мындай шек жараткандын себеби ошол маалда унаасын жасылгалап алып, кошуналардан күйүүчү май ташып жүргөн унаа анда камакка алынганы менен бүгүн беймарал жүрөт. Биздин журналисттер бул унааны шектүү жашаган көчөлөрдүн биринен өз көздөрү менен көрүшкөн. Эсиңиздерге салсак, өткөн аптадагы эфирибизде Баңгизат менен колго түшкөн Роман Певцов аттуу жаран туурасында сөз кылып, бүгүнкү күнгө чейин ага баш коргоо чарасын көрө албай келишкенин айтканбыз. Жана ал сюжетибизде эки жубайдын мүлк талашуу маселесин дагы козгогонбуз. Бул талаш бүгүнкү күнгө чейин уланып, буга дагы айрым тартип сакчылар кызыктар экенин айтып бермекчибиз. Эки жубайдын мүлк талашы милицияга канчалык таасир этүүдө? Биздин кезектеги сюжетте. Руку держи, руку. Ты что было? Что там? Руку держи. Твое это. Что это такое? Твое я видел, когда кидали. Это что такое? Я не знаю, что Вот камера стоит. Я посмотрел, вот здесь что-то у меня торчит, я вот так сбросил, не понял, что. Да рукой сбросил. Я вот так вот сбросил, оно упало, я ногой оттолкнул, и ко мне подошли сотрудники милиции. Роман Певцов аттуу жаран туурасында биздин өткөн аптадагы сюжеттерибиздин биринде айтып бергенбиз. Анда аталган жаран Баңгизат менен кармалды деп шектелип, ушул күнгө чейин боштондукта жүргөнүн кабарлаганбыз. Ал гана эмес, аны колго түшүргөн милиция кызматкерлери шектүүнүн колуна кишен таккандын ордуна үйүнө узатуу ишкенден бери кайра кармай албай келишет. Улам бир шылтоону айтып, 32 грамм Баңгизаты менен кармалган жаранга бир айдан бери баш коргоо чарасын көрө алышпайт. Роман Сергеевич, вы, ваше право, если вы сейчас хотите, скажете, что вы не хотите, чтобы вас вот будет, я запрещу данного человека, чтобы он прекратил съемку. Вы тоже не можете. Я снимаю в общественном месте. Не, вы если вот пожелаете, чтобы запретили, вы, чтобы вас не снимали, мы попросим человека, пускай он там находится. Хорошо. Пусть так и будет. Как вы желаете? Так и будет, пускай. Что, присутствие вас, чтобы снимал? Нет, в сторону отойдет, тогда не снимает. В сторону? Ну, мне надо. Жок, чынотом, кайсын жакка чейин баш керек ошондо? Тете жактан неме алыңыз? Жок, ал жакка чейин барбайм, бул жак коомдук эле жайда. Бул жак коомдук эле жайда. Жок, коомдук жай, мен бирок сиз деген биздин тергөө немебизди тайна следствие бар. Бул киши эртең айтса, сиз деле. Мындай иш-чараларда мен катышып эле жүрөм. Жок, мен сизди билем, силердин сотрудниктердин беттерин жабыш керек экенин билем. Жок, бул киши эртең Бул жакта коомдук жайда. Жок, коомдук жай, мен сизден суранып атам. И я вас попрошу, чтобы давайте на русском, да? Попрошу, чтобы его завтра, да, чтобы его тоже честь и достоинство, чтобы не нарушали права граждан. Мы еще, чтобы по каналу где-то что-то, чтобы... Никто мне запретить ничего не сможет. Вы давайте, уважаемый, давайте я решить этот вопрос, то можете завтра обратиться в наше руководство. Эсиңерге салсак, Роман Певцовду колго түшүрүү учурунда биздин чыгармачылык топтогу ордуна барып чагылдыруу аракетин көргөн. Бирок анда тартип сакчылар тактаганда ордунда иштеп жаткан тергөөчү шектүүнү НТС каналына тукуруп, сизди баарына жарыялайт, ошону каалайсызбы деп болушунча колунан келбесе дагы биздин ишибизге тоскоолдук жаратуу аракетин көргөн. Урматтуу, аты жөнүңүздү айтып койсоңуз. Азия Жекшеев. Сизди биз чакырганыбыз жокпуз, Бул тайна следствия деп коет. Давайте, я запрещаю вас, пожалуйста. Если неме алсаңыз, тет жактан неме алыңыз, мейлі. Биз бул жерде бул кишинин укуктарын бузбаш керек биз. Мейлі. Сиз тет жакта, биз сизди чакырган жокпуз. Сиз тет жактан тартып неме алыңыз. Мейлі. Каяктан тартып? Тет жактан тартыңыз. Только тайна бул кишинин укуктарын неме алыңыз. Это с телекомпании НТС. НТС. Вы желаете, чтобы они вас потом по телевизору? Ну, понимаете, я вам тоже объясню, это сейчас все происходит в общественном месте. Человек, уважаемый, вам я объясняю. Здесь ситуация такая произошла нехорошая, честно говоря. Человек, вы желаете, я вам...
Эң кызыгы мынтип баңгизат менен кармалган кишини камерадан жашырып калкалаган тергөөчү аны ушул эле түнү 4 тарапты көздөй кой берип коюп, экинчиси барып ооруканага жатып алып 1 айдан бери баш коргоо чарасы көрүлбөй келет. Жана ал гана эмес, мынтип колго түшкөнүн Роман Певцов өзүнүн мурдагы келинчегине шылтап, аны уюштурду деп кайра өзүн кой берип койгон милиция кызматкерлерине айып тагып келет. Бул дагы Роман Певцов менен мурдагы келинчеги Виктория Певцованын ортосундагы телефон аркылуу сүйлөшүүдө. Баңгизат туурасында сөз кылганына карабастан коомчулуктун айрым бөлүгү шектүүнү жабырлануучу катары боор тартып келишет. Я уже спокойным в отношении тебя не буду, запомни это. У меня с тобой дела. Спокойно делай дела, будем общаться. Дела давай будем делать спокойно. Слушай дальше. Я тебе вчера сказал, есть 2 пути решения вопроса. Первый путь, это через суд. Мы сейчас так с тобой боданемся, нахуй, что ты сама, я тебя в больничку загоню, Виктория. Запомни это. Запомни. Слушай дальше. Если послушай меня. Все, слушай дальше. Ну и все, отлично. Слушай дальше. Если ты хоть раз рот по поводу нашей откроешь, пахан твой пострадает в первую очередь. Ушул эле чыгарылышыбызда эсиңерде болсо 2 жубайдын ортосундагы чыр мүлк талашуудан башталганын айтып учун чыгарганбыз. Бул окуя бүгүн дагы уланып, баңгизат менен кармалып, бирок кой берилген Роман Певцовдун кылыктарынын четин гана айтып беребиз. Алло, здравствуйте. Можно Uber-группу, пожалуйста, по адресу улица Фрунзе, 180, пересечение Западное. Что там? Дело в том, что на мою территорию сейчас я не могу зайти, так как у меня поменен замок. Я не знаю, возможно, на моей территории находятся посторонние лица, люди, и мне бы хотелось бы, чтобы в присутствии правоохранительных органов я могла зайти на свою территорию. А что-то у вас спорно сейчас было или что не понял, почему кто может сменить дом? Я не знаю, без понятия, кто именно. Вы там проживаете? Да, это моя территория, здесь мои личные вещи. Вы сегодня были вообще? Вы сами закрывали дверь? Нет, я сегодня не закрывала дверь, абсолютно. Это было несколько дней назад, и сегодня я не могу сюда попасть. И переживаю, боюсь, что, возможно, там кто-то есть еще. По какому району? Свердловский. Свердловский район. Да. Так, телефон номер ваш. 0551. И через сколько будет оперативная группа? Не могу сказать, я сейчас вам свой район передам. А они через сколько перезвонят? Я не могу сказать. Хорошо, вам через сколько перезвонить, чтобы уточнить? Вы можете прямо с Свердловской перезвонить через 5 минут. А какой номер, я не знаю? 43 32 75. 43 32 70. 5. Только минут через 10 перезвоните хорошо. Хорошо, ладно, все, спасибо большое. Бул тагы ошол шектүү Роман Певцовдун экс-келинчеги. Экөө ажырашуудан кийин жеке ишкерчилигин экиге бөлүп алышканы менен шектүү баарын тартып алуу аракетин көрүп келет. Жана бул божомолго далил катары айтсак, бүгүнкү окуя. Документтери колунда болгон Виктория өзүнүн мүлкүнө кире албай, милиция чакырып жаткан кези Викториянын божомолунда бул мүлктүн жогору жагында кошуна болуп жашаган Роман ичкери кирип бардык кулпуларды алмаштырып алган. Да, вот сам техпаспорт. Ага, так. Это моя старая фамилия Васильева. Вот Фрунзе 180, да. Здесь, в принципе, там. Так. Ну, так копия. Это вот. Да. Вот смотрите. Угу. Договор купли-продажи о том, что я являюсь собственницей этой территории. Так, раньше была Белякова Алмагуль, сейчас Васильева Виктория Да. Евгеньевна, это вы, да, получается? Да, да. Сейчас у вас фамилия Певцова. Певцова, да. После замужества, получается, вы взяли эту фамилию, Ну, да? во время, да, там смены паспорта. Угу. Так, ясно. Именно на этот объект, да? Сейчас, секунду, мы адрес уточним. Да. Где тут адрес указан? Адрес вот Фрунзе 180. Фрунзе, дом 180. Ага. Да, затем. Какого числа? Число. Тут не написано, да? Не должно быть там указано. Так, Вот. это 21 сентября, да? 2011 года вам так, перешло. кто здесь прописан? Прописаны Я вы, и получается. сын мой, да.
Михаил, это ваш сын, да? Да, сын мой. Все, Романа тут нет, да? Да, что здесь ниже подписавшиеся соседи, что подтверждают. Подтверждает, да? Да, Мгм. что проживаем. Мгм. Затем это была у нас опись, определение, вернее, суда о том, что провести опись предметов домашнего обихода по адресу Фрунзе 180. Арызданчу кишиси калбай НТС каналына кайрылган Виктория бизге бул турак жай ага тиешелүү экенин далилдеген документтерин да көрсөтүп берип жатты. Бирок колунда документтер анын аты жөнү менен жазылып турганы менен де факто мурдагы жолдошу азыркы баңгизат иши менен шектүү Роман ээлик кылып алган. Андыктан айласыз мынтип эшигинин оозуна туруп алып, милициядан жардам үмүт кылган Викторияны ушул эле күнү күндүз тартип сакчылар ичкери кирүүгө жардам бергендин ордуна ички иштер башкармалыгына алып барып арыз жаздырып кете бер деп узатып коюшкан. Я пыталась сюда зайти, несколько раз писала заявление тоже в РОВД о том, что я не могу, меня здесь выгоняют, даже мой менеджер его также выгнали, он писал заявление о том, что препятствует, да, забрать вещи. Вот. После того, как... Вы узнали, вот вы говорите, что описанное имущество уже было вывезено, да? Кем, знаете? Нет, не знаю. Абсолютно не знаю. А где находится, знаете? Нет, не знаю. Для этого я обратилась в правоохранительные органы с заявлением сегодня, что, во-первых, я не могу попасть на свою территорию, потому что мы меняли замки после того, как Финпол дал разрешение от ходатайства, что действительно, да, я могу сюда попасть. Вот. Мы поменяли замки, и сегодня мы сюда приехали, и я не могу попасть на эту территорию. Да, днем, оказывается, приезжала милиция, они также почему-то не захотели заходить вовнутрь, да? В вашем даже присутствии. Вы им документы показывали? Конечно, да, показывала. Хорошо, вот вечером вы снова приехали и снова не можете попасть в свое же имущество. Да. Улам арыз жазса дагы арыздары бирде жоголуп, бирде каралбай келет. Жоголгон арыздар туурасында келечекте өзүнчө териштирүү жүргүзөбүз. Анан мынтип кайра 102 кызматына телефон чалып чакырат. Жыйынтык кайра жок. Бул жолкусунда милициянын мындай арызданууларга кандай чара көрүшөт экенин өз көзүбүз менен катышып көрөлү дедик. Викториянын айтымында үйүнүн кулпулары алмашып калган жана ичинде бул жол менен чочун кишилер жүрүшү мүмкүн. Андыктан өз күчү жетпегендиктен милициянын коштоосу менен кириш керек болду. Алло, добрый вечер. Мы оставляли заявку, чтобы выехала оперативная группа по адресу Фрунзе 180. Не можем зайти на территорию, замки поменены, возможно, на территории находятся третьи лица. Можно оперативную группу на место? Улица Фрунзе 180, пересечение ближайшее, улица Западная. Да, да. Через сколько будет? Вам перезвонить? Они выехали, да? Все, ожидаем, спасибо. 102 кызматы Викториянын чакыруусун кабыл алып, расмий каттап тийиштүү жакынкы Свердлов райондук ички иштер башкармалыгына тапшырып бергендери менен эч ким келген жок. Үйдө чочун кишилер жүрүшү мүмкүн дегенине карабастан аталган райондук ички иштер башкармалыгынын кызматкерлери келүүдөн баш тарткандай эле болушту. Здравствуйте, Виктория. Да, добрый вечер. Это я у нас обратно вызов дали. Да, обратно вызов дали. Я не могу к себе попасть домой. И я боюсь. Мне Домой сегодня надо... Там это... у меня личные вещи. Там мой домик. Там мои личные вещи. Ну, как вы хотели перелезьте, возьмите вещи свои. Что-что? Перелезьте, возьмите, перелезьте. Я боюсь туда заходить, Алмаз. Как вы не поймете? Ну, а мы что сделаем? Я открою, вы меня подстрахуете, и все. Я там буду... Угу. Вы же хотите перелезть, да, сейчас? Что еще раз? Перелезть хотите? Да, перелезть, открою дверь, вы это постоите, а я зайду туда за личными вещами. И вы зайдете. Вы одна или не одна? Мы туда не зайдем, мы же вам сказали уже. Поприсутствуете тогда, Алмаз? Вы одна там? Я сейчас пока, да, одна. А вы когда подъедете, Алмаз? Мы сейчас на вызов, просто у нас 4 вызова, и опять те же вызовы поступают нам, да? Мы думали, повторяются они. Оказывается, вы заново дали. Да, к сожалению, да, заново дал, потому что у меня здесь личные вещи, не могу к себе домой попасть. Вот и все. Мне хотелось бы, чтобы вы здесь находились, чтобы я могла зайти к себе домой.
Милиция кызматкерлеринин мындай мамилесине биз дагы таң бердик. Же биздин бар жогубузду билбей калдыбы, иши кылып келчүдөй деле ою жоктой болгондуктан өзүбүз дагы чалып көрөлү дедик. Алгач эмнеге милиция чакырууга келбей жатат деп жүзеки кызматына чалдык. Саламатсыздарбы? Биз деген могу Фрунзе 180 деген адрес боюнча келдик элек. Бул жактан бизге бир жабырлануучу чалды эле да. Милицияга чалыптыр, өзүнүн ошо үйүнө кире албайтыптыр. Ичинде возможно уруулар да жүрөт дегендей маалымат бар экен да. Мен журналист, НТС каналынын журналисти болом, атым Азият Жикшеев. Анан милицияга чалса, Адрес айтсаңыз? Фрунзе 180. Анан бул жакка милиция чакырса, милиция келбей атыптыр, келбейбиз депчи. Качан чалыптыр? 1 саат мурда болжол менен. Койбой турсаңыз, мен регистрацияга карайын. Макул. Үйдө возможно бирөө бар деп чалыптырбы? Мага да ошентип чалды, анан үйдө возможно бирөө бар, балким ошо уруулукта болуп атабы, ким билет дегендей, ичинде аябай көп оокаттары бар экен да. Бул деген мындай. Койбой турсаңыз. Вот. Бизде бар экен регистрациядан алып туруп, алда группа Свердловскийге передали. Ошо Свердловскийде чалыптыр, дежуркасына чалып, алар Гомго жөнөтүптүр, Гомго чалса алар дагы ошентип келе албайбыз деп эмиштир. Жаңы эле ошо записти уктум да мен. Аудио запись болуптур, телефонный разговор. Бизде регистрация бар экен бул. Мен азыр Свердловский менен байланышайынчы, эмне себеп менен келе албай турсам. Анан кандай, сизге канча убакыттан чалып билип алсам болот? Эмне болгонун? Мага бир 10 мүнөттөн кийин чалат. 10 мүнөттөн кийин? Макул. Группага берген билип атпайбы? Алло. Группага берсе, ошо группанын номерин бересиз, мен өзүм сүйлөшүп көрөйүн. Потому что дежуркага чалсак, алар деген жок, барбайбыз, анткени күндүз арызыңарды алып койгонбуз деп коюштур. Азыр болсо кире албай атат үйүнөчү. Үйүндө ичинде балким киши жүрүшү мүмкүн деп. Хорошо, ким дейсиз, аты жөнүн кечиресиз? Биринчи жолу сүйлөшүп аткан бул вызов боюнча. Чынытам, кечиресиз. Аты жөнүн ким дедиңиз? Эркинбеков Алмаз. Все хорошо, рахмат. Жүзеки кызматы мынтип баары жакшы, барыш керек. Каттаганбыз деп, азыр тактап беребиз деп, кайра чалсак, кайра тактап беребиз деп, отуруп акыры баргыла деп жөнөткөн милиция кызматкерлеринин телефон номурун да беришти. Алло, assalomu alaykum. Эркинбеков Алмаз болду экен? Тынчыңызды НТС каналынан алып элек, мен атым Азият. Да, тааныным. Жакшы, биз деген могу Фрунзе 180 деген адрес боюнча чалып элек, биз да келдик элек да бул жака. Анан эмнеге бул жака группа азыр жөнөтүлбөйт атат, ошону сурайын деп атам эле. Мындай да, бул вызовду мы выезжали сегодня. Бизге түшкөн бул вызов. Бул вызовго жүз барганбыз. Заявительница Виктория зовут. Она пояснила, что двери закрыты на замок, что не может попасть внутрь. И якобы, что у нее украли там оборудование. Мы посмотрели, зафиксировали это. Вы вовнутрь заходили, что ли? Нет, потому что мы не имеем права заходить в чей-то объект. Бул объект деген мындай болуп атат, азыр мен деле силерге ситуацияны түшүндүрүп коеюн. Бул объекттин ошо кожойкеси болуп, бул ушу Виктория выступает же, анын колунда документтери бар. Азыр мен жанымда турат. Анан кийин бул болсо өзүнүн мүлкү болгон ошол объектисине кире албай атат. Милицияга кайрылса, милиция келип туруп, ичине кирип, кошо ичин териштиргендин ордуна барып заявление жаз демиш болуп, заявление жаздырыптыр. Бирок эмнеге ушул убакытка чейин Виктория өзүнүн мүлкүнө кире албай атат, ошону түшүнбөй атабыз да биз. Мындай түшүндүрүп берейин, Виктория өзүнүн бывший күйөөсү, у них этот объект спорный. Они к нам не раз обращались с заявлением, и у нас бывает, до этого времени имеются материалы, еще зарегистрированные. Параллельно финансовая полиция, да, имеется уголовное дело. Тоже по этому факту. Түшүнүктүү, эгер Не первое заявление. мен деле ал ситуацияны билем. Жок, ал жакты мен деле билем, бирок азыр Викториянын колунда бул мүлк ага тиешелүү экен деген документтер турат. Мен көрдүм аларды. Андан сырткары, жок, уксаңыз Алмаз, кечиресиз. Колунда документтери турат, бул мүлк аныкы деген. Андан сырткары замок алмашып калыптыр. Викториянын ключу бар болчу экен. Замокту кантип алмаштырат, тигилердин да доступу жок болсочу, демек аларга доступ берилип атыптыр, а Викторияга берилбейтиптир да, документтер колунда болсо да.
ошону түшүнбөй атабыз. Азыр болсо ичинде балким кишилер бар деп да айтылып атат азыр Викториячы. Алыны боюнча бизге айтты анын баарын. Биз ал боюнча. Анан эмнеге азыр эч ким келбей атат да? Биз барганбыз бул үйгө. Жок, азыр чакыруу түштү, мына 1 саат мурда чалган болчу. Түштү да. Биз Викторга түшүндүк, что параллельный вызовторубуз бар, ошолорду обслуживать этип атабыз биз. Жок, ал записти мен уктум. Ал жакта силер антип айткан жоксуңар. Силер келбейбиз деп эле айттыңар. Менде ал аудио запись бар. Ал жакта силер антип алдабагыла да келбейбиз деп эле айткан турбайсыңарбы? Жок, биз айттык, параллельный вызовторубуз бар, мындан тышкары. Мындан важныйраак вызов бар деп айттым мен анча. Виктордун өзүнө да айттым аны. Важныйраак вызов бар деп айттыңыз, бирок деген бул жакка эмнеге келбейбиз деп атасыңар, ошону түшүнбөй атам да. Биз вызовторду обслуживать этип барабыз бул жаккачы. Канча убакыт болуп калат примерно? Азыр биз каражыда жүрөбүз, жакта уруктар болуп атат да. Мейли, анда биз бул жакта ошо аягына чейин отурабыз. Канча убакытта келесиңер, ошону көрөлү да, Всё, күтүп тургула биз. Күтөбүз, хорошо. Потому что бизге регистрация болуп калды, кайратчы бул. Алмаз аттуу тергөөчү деп өзүн тааныштырган жигит бошогондо келемдеди. Иштен колу бошобой жаткан тергөөчү бошоп келсин деп биз дагы күтүү чечимин кабыл алдык. Албетте жок, келген дагы жок. Дагы 1 сааттай күттүрүп отуруп, жалпы 3 сааттан ашык күткөн соң тарап кеттик. Эң кызыгы күтүп тургандай эле тарап кеткенден кийин бошоп баралы десек, телефон албайсыңар деп чалып калышты. Мен Алмаз тергөөчү. Да, отам. Сен адрестесиңерби? 180. Жок, 2,5 саат күттүк, кетип калдык. Каласыңар кайра барып турабыз биз деле, бирок тиги Викторияга чалсаңыз көп. Виктория трубкасын албай атабыз, чалсак да азыр. Просто жаңы эле мына азыр бир вызовтан чыктык. И хотели поехать да ошол немечечи, ошакта ошол. Кандай биз кеткиче атайын күткөндөй эле болуп калды го, биз кетер менен чалдыңар почти. Не, ну, извините, но без чын ойноп жүргөнөк ушул жактачы. На один район, блин, одна группа да всего лишь. И не успевает никто. А почему одна группа только вот странно? Ну, завтра, ладно, уточню, спрошу. Да, ну, район у нас ГОМ 6, только одна группа. Там 7 ГОМ, другая группа. И как бы... Не, обычно бир группа жетишпей экинчисин жөнөтүшү эмес беле дейм. Да, вот именно что Свердловскийде 2 ГОМ бар. Бир ГОМдо бир группа, экинчи ГОМ экинчи группа. И все сейчас на выездах. И ППС не успевает здесь. А ты мобильный батальончик? Ошо, ППС, они не успевают тоже. Они по семейкам ездят. Так, это да? Да. Если болсо баралы азыр. Если жок болсо, потому что бул вызов ранее мен мына жакын эле мен уже баратам ал жака. Мен баратам, анда тиги Вика чалып эметип койсор анда, мен азыр баратам уже. Албай чалдым уже. Ну ладно, мен бара берейин анда в любом случае. Уже обращались, мы зарегистрировали, ал айтат. Вы приедете здесь, я боюсь, зарегистрировали, видите, аныкы болсо ситуация кандай болуп атат. Ал өзүнүн мүлкү болгон жерге документи колунда болуп туруп кире албай атат. Анан ичинде бирөө болушу мүмкүн деген божомол болуп атат анда. Ичинде балким бирөө кирип алып урдап аткан бир нерсесин. Аны эч ким текшергени келген жок да, по сути. 2,5 сааттан кийин силер чалып атасыздар, мына азыр бошотуп барабыз деп. Мындай да, ал ошонтип эле бизге вызов берген, биз барганбыз ошол жерге. Барып мы разобрались, арыз жазды, зарегистрировали. И вы объяснили, Виктория, силер келгенде материалы, завтра разберемся деп. Она уехала. Күндүз силер барганда эч ким ал жака кирбептир, милиция да кирбей коюптур ал жакачы. Бул жака кирбейсиң анткени спорный вопрос демиш болупчу. А бирок документ анын колунда бар экен, Викториянын колунда мына азыр эле бүт актылары менен, бүт жана техпаспорттары бүт барын көрсөтүп чыкты, мы все зафиксировали. Анан документ бар киши эмнеге өзүнүн үйүнө кире албайт дегенде. Ошондой эле документтер, Ажат Уксан, ошондой эле документтер күйөөсүндө да бар. Күйөөсү чалып атат, киргенге укуңар жок. Андай документтер көрдүңүзбү күйөөсүнөн? Андай документтер бизде да башка тергөөчүдө экен, бирок сиз көрдүңүзбү, сиз айтып атпайсызбы ошону? Мага следователь подтвердил. А сизге Виктория көрсөттү эле ошол документти? Викторияныкын көргөнмүн, анын көргөнмүн. Анан эмнеге документти көрүп туруп реакция кылбай койдуңар? Ошол вопрос мага интересно болуп атат да. Десеңиз, бул иш боюнча уже башка тергөөчү тергеп атат уже. Жок, тергөөчүлөр сен кире албайсың деди. Ал тергөөчү эмнеге кире албайсың деп атат? Документ Викториянын колунда болуп атса, ал ээси болуп атса. Ээси болуп атса, бул финансовый полиция тараптан тергелип атыптыр уже. Ага да чалдым мен. Ал тергелип атат, финансовый полиция аларга опись имущества кылып туруп, подответственность Викторияга бериптир уже. Анан Виктория ошондо да кире албай атыптыр. Анткени деген тиги башка тарап келип туруп, анын мүлкүн деген
алып чыгып кеткендеби анан замокторунду алмаштырып салыптыр. Эми өзүнүкүнө кире албай атат. А силер болсо Викториянын колунда документти көрүп туруп, анан башка бирөөнүн колунда документ бар деген сөздү угуп туруп эле кирбей койдуңар да. Азат Уксас, ал имуществоны тергөөчүсү жана финансовый полициянын тергөөчүсү өзү айтып койгон экен, барган кезде жок деп, ошолор айтып атат. Акта имущество жок эчтеке деп. Кандай мына мен колумдан жаңы эле көрдүм, бүт баарын тартып алдык биз. Азыр мына мен барам, иши Виктория менен кандай байланышасыздар билбейм. Сиз азыр мага чалып атасыз да, чыккан атабыз деп, бошодук деп. Мен азыр барып күтөм да эми силердичи. Виктория кандай Викториясы келбесе дагы биз барып көрдүк. Келем деген тартип сакчылар чындап эле келеби же калп эле чалып жаттыгы көрөлү деп. Алыстан келип биз кайра күтүп отурганыбызда кечигиште дагы келип беришти. Бирок эмнеге буга чейин келбей жатышканын, анан эмнеге документи бар киши үйүнө кире албай атат деген суроолорубуз жоопсуз калгандай болду. Колунда документтери бар болсо эмнеге кире алган жок дейм да. Кечесиздер акта бир мен бирөөнүн үйүнө киргенге укугубузда жок. Жок, ал ошол чакырган кишинин үйү болуп атат да. Күйөөсүнүн да эмес үчүн. Жок. Документ боюнча даже ким прописан бул жакта да жазылып турат техпаспортто. Аякта Романдын жана Певцов Романдын аты жөнү вообще жок. Болгону бул жакта пропискада ошо Певцова Виктория, анан Михаил баласы. Өкөлү. По техпаспорту, по документу дома. В материалах дела имеются тоже какие-то документы, которые и он является владельцем, да? Нет, два документа же не может быть на один дом. Виктория. Да, де юра, вот именно. Вы подтверждаете, что де юра Виктория, но почему-то она все равно не смогла. Это я не отрицаю. Почему она до сих пор не может зайти в свой дом? Надо ее сделать. Даже она сама не знает, замки, говорит, она поменяли. Да, она свой замок, ключ неметкер начал войти, да? Она говорит, что чтобы она зайдет, боится кого-то там. Да, ичинде киши болуп калышы мүмкүн. Азыр деле болушу мүмкүн. Она вот 2,5 часа ждала и кетип калды да. Азыр да киши болушу мүмкүн. Может там кто-то что-то ворует. Аны милиция текшербей атат да. Бизге чейин уже кишилер келген. Они опечатывали, осматривали, там акт составляли. Ошо опечатка кылып кеткенден кийин, акты түзүлгөндөн кийин күйөөсү, бывший күйөөсү ичиндеги бүт жанакыл лестерди эмче турбай булар арендага беришет экен. Ошонун баарын чыгарып алып кетип калыптыр да, бул жактын. Это с ее слов только. Ну вот вы же даже это не проверяете, а лично кирипчи. Ну до нас уже проверили, до нас Финпол приезжал, опечатал весь и все. Актировали, все делали. Не, а почему до сих пор? Вот она сейчас заявляет, и Гиралбай там замки поменяли, да не проверяет никто. Был факт, мы уже зарегистрировали, гелик, Астана Гарадов. Вы не заходили туда? А мы как закрыты? Мы же не имеем скрывать ее даже. Ну вот, она же стоит, хозяйка дома, она говорит, пожалуйста, делайте, что хотите, и личный грешин говорит. Этим уже занимается МЧС, мы не имеем права скрывать это. Не, вообще нужно по протоколу чакырыш керек болар, если хозяйка не может зайти. Чтобы скрыть ее, но мы можем поприсутствовать. Вот она сегодня звонила как раз от он 21 мүнөт өткөндө чалган 102-ге. Айткан бүт бар. Мен өзүмдүн мүлкүмө кире албай атам, ичинде бирөөлөр болушу мүмкүн, замки поменяли, кире албай атам. Пускай мен өзүм кирем деди. Это уже милиция катышып берсин деди. Это уже экинчи вызов болду. Первичный вызовго келгенбиз биз уже. Вот экинчи вызов. Аны биз ага түшүндүрдүк, регистрация кылдык, эртең материал соответственно принять берип, решение кылабыз дедик. Хорошо деп, арызын жазып, корешон алып кеткен дашынан. И все. А я не понял, почему он второй раз вызывает уже. Ошол эле факт боюнча. Анткени биринчи жолкусунда ал өзү жалгыз бул жакта болуп калып, эч ким мындай чара көрүлбөй. Эми жанында бир киши балким бардыр, бирок мындай ага болуша турган киши жок болуп калды, алсыз болуп калды мындай жеткенде. Ошондуктан биз келип аны алып барып, РОВДдан түшүнүк кат арызын алып туруп, анан телефон менен Роман менен сүйлөшүп, кимиңер сүйлөшкөн билбейм, сүйлөшүп туруп, ал болсо ошо Сослов айтыптыр. Эгер тийсеңер, бул жака кирсеңер, мен силерди эртең заявление жазам, соттойм дегенде, анан и хорошо деп бул жака даже басып келбептир эч ким. Анан Виктория была вынуждена кечинде кайра келип, анан уже мага чалды, келип бериңизчи депчи. Мага чара менин мүлкүмө кире албай атам, милиция чара көрбөй атат деп. Хорошо деп келдик, биз жөн эле спокойно ждали. Эми келет го, бир чара көрөт го деп. 2,5 саат күттүк, чалган жок. Анан өзүм чалып баштадым 102-ге. Мондай болуп атат деп, анан кийин келип атасыздар да. Виктория уже кетип калгандан кийин. Кечип келген себеби биз буга чейин вызовдор обслуживать этип атабыз. Эмне вызов айта аласыңарбы жоктун? 102-ден даже информация алсаңар болот, канча вызов турат на данный момент. 14 вызов не обслуженный турат да делечи.
Жок, Биз аларды каждый вызовка алып. чыгып неметишибиз керек. Жок, түшүнүп атам, алышыбыз керек. Мен Викторияга да түшүндүрүп айттым. Силерге кеткен караганда важный вызовтар деген сөздөр болуп туруп ошо эмне деген важный вызовтар кызык болуп атат. Кража болуп атат. Кишилер өлүп Бул атат. жакта да кража болушу мүмкүн. Кража болду. Бул вызов Виктория чалып айтканда мен угуп турдум. Анан келбей койсокчу. Биз келгенбиз бул жакка. 2,5 сааттан кийинби? Жок, андан мурун келгенбиз. Жок, андан мурун. Виктория бирок ошол убакта вызов кылып эме 102-ге чалганда менин көзүмчө чалып атты, мен угуп аттым. Ал жакта ал ичинде киши азыр болушу мүмкүн деп. Мүмкүн деп атат. Ну здесь никого нету. Мы удостоверились келип. Жанында опергруппа бар болчу. Жок, азыр мисалы көзүңөр ачык эмес, ичинде барбы киши кайдан билесиздер, жокпу? Анан ошону текшерин деп Виктория келди да. Анан силер болсо биз күндүз эле текшерип койгонбуз деп келбей койдуңар да. Ну, если бир вызовду кайрадан берип атабыз. Булчу Виктория өзү берип атат да. Биринчи вызов анткени текшерилген эмес да. Келдик, текшердик биз. Эмнени? Баратанын жанында текшерип койдуңар ичинде эмне болуп атканын. Биз түшүндүрүп айттык, биз кире албайбыз Виктория. Эмнеге кире албайсыңар? Хозяйкасы болуп турса жакта. Дверь закрыта. Так, мы кайра круговорот болуп атат да, сөздөрүбүз. МЧС чакырсын, а мы тут при чём? Эмнеге келгендерин өздөрү деле түшүнүшкөн жок. Айтымдарында 3,5 саат мурда милицияга жардам сурап кайрылган Виктория Певцова эми булар чалса албай жатат. Албетте күтүп отуруп, көчөдө тура берип, үшүп дагы, чарчап дагы калган кыз киши үйүнө барып уктап жатса керек. Биз дагы чалып ала албай койдук. Муну азыр биз экөө сезип турган эмес да. Iya. Биз бул каттадык өзүнчө. Жок, азыр ооба эчтеке кыла албайбыз. Просто по факту ошо жолугуп коеюн дегем да, эмнеге андай чара көрүлгөн эмес, эртең силерде ой кетпесин, что бул Көпкө күттүргөн тартип сакчылар анан чындап эле же биздин көзүбүзчө шашылыш түрдө кеттик чакырууга деген боюнча кетип калышты. Жок, мен по поводу жана айтып атпайсыңарбы, ар бир гомдо бирден эле группа бар деп. Андан сырткары рободу бар күлтеген. Бир шутка 4 наряд чыгат. 4 наряд жетишпейт, КПС жетишпейт. Силер 2 дедиңерби жана? 2 гом бар. Центральный аппарат. 2 гомдо 2 эле группа бар дедиңизби? 2 гомдо 2 группа бар. Центральный аппаратта 1 группа отурат. Аларда жана айткан жоксуңар да мага. Мына 2 группада 2 гом болгондо. 2 гомдо дедим. 2 гомдо 2 группа болгондо. Канча гом бар сиз? Мен не спрашивал. Я говорил, почему эч ким бошолгон жок дедиңиз, сиз өзүңүз айттыңыз. Сиз менен сүйлөштүңүз да жана телефондон. 2 гом бар, ошо экөөндө бирден группа бар дедиңиз. Робудда канча группа бар экенин мага айткан жоксуңар да. Гомдо 1 группа, Жок, это не суть. Ладно, эртең ал боюнча өзүбүз териштирип сураштырып алабыз. Просто силер азыр айта аласыздарбы? Кандай вызовторго чыгып аттыңар могу ушул убакта? 3,5 саат. Не могу запомнить, бун барынча. Ну, не можете запомнить, вы же сказали, важнее этого. У меня есть записи, как вы говорили с Викторией. Вы можете 102, можете истребовать. А вы сейчас не можете это озвучить, да? Я не могу это. Потому что я наизусть все это не знаю, чем. Виктория болсо эртеси кайра келди. Бирок бул жолкусунда ишеништен чыккан тартип сакчыларды чакырбай, өзү келип, кулпулары алмашып калган дарбаза эшиктерин ачып кирип барды. Ичкери кирген соң анан жогоруда айткан кошуна болуп жашаган мурдагы жолдошу Викториянын тамын бузуп, кыштары менен тизип, шылдыңдагансып кат жазып кетиптир. Кроме этого была построена стена, наделяющая другой участок, который сейчас сломана, и отправлено послание неизвестными людьми. Ал гана эмес, бул үйдү курулуш жабдыктарын ижарага берүүчү ишкана катары пайдаланып келгендиктен алар дагы жок болуп чыкты. Башкача айтканда, белгисиздер ичкери кирип, ал эми Виктория Певцованын божомолунда Роман Певцов чыгарып кеткен. Сегодня 20 марта 2019 года. На этой территории когда-то совсем недавно было строительно-монтажное оборудование, которого сейчас абсолютно нет. Бул күндө болгон окуянын кызыктуу дагы бир жагдайы бар. Виктория өз үйүнө кирген соң, бул турак жайга эч кандай тиешеси жок болгон баңгизат ишине шектүү Роман Певцовдун инисимин деп жүргөн жаран менин үйүмө чочун кишилер кирип кетти деп милицияга кабарлап чалыптыр. Күлкүнү келтиргени мындан бир күн мурда эле колунда бул үй туурасында документтери бар Виктория милицияга чалганда келбей койгондор, мынтип документи жок киши чалса тез эле жетип келишиптир. Андыктан милиция бул жакта кимге кандай мамиле кылып жатканы белгилүү болуп калды. Ал эми бүгүнкү чыгарылышыбыз мынтип көптөн бери жана мындан ары дагы сериалдай болуп узай турган окуялардын бир бөлүгү гана болду. Эсиңерге салсак, баңгизат менен кармалган шектүү Роман Певцов бардык экспертизалардын жыйынтыктары чыкканы менен бүгүнкү күнгө азыркы убакытка чейин боштондукта жүрүүдө.
Эскерте кетсем, ушул сыяктуу окуяларга жана мыйзам бузук фактыларына күбө болсоңуздар, анда төмөндөгү номерге чалып же WhatsApp аркылуу бардык фото, видео материалдарыңыздарды жөнөтсөңүздөр болот. Көрүшкөнчө сак саламат болуңуздар.